Өз программаларыбызды кечимес программасы менен улантып, студияда кызматта мен Тутан Мелисов, саламатсыздарбы. Белгилүү болгондой, буга чейин президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоону дайындоо тууралуу жарлыкка кол койгон. Анда үстүздөгү жылдын 28 ноябры жогорку кеңештин жаңы чакырылыштагы депутаттарын шайлоо күнү деп белгиленген. 2021 жылдын 11 апрелиндеги референдумда кабыл алынган конституцияга ылайык жогорку кеңеш 90 депутаттан туруп 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Айтсак, жогорку кеңештин 54 депутаты пропорционалдык система боюнча, башкача айтканда, саясий партиялардын талапкерлеринин ачык тизмелери боюнча, 36 депутат бир мандаттуу шайлоо округдарында мажоритардык система боюнча шайланат. Биз алдыдагы мүнөттөрдө дал ушул жогорку кеңештин 7 чакырылышынын депутаттарын шайлоо тууралуу сөз кылып, андагы артыкчылыктар жана тобокелчиликтер боюнча маек курабыз. Студиябыздын коногу шайлоо маалымат системасын башкаруу бөлүмүнүн башчысы Аскарбек Сулайманович. Саламатсызбы агай? Кош келипсиз. Жогоруда айткандай эле, мына алдыда 28 ноябрь жогорку кеңештин 7 чакырылышынын депутаттарын шайлоо өткөнү турат. Буга борбордук шайлоо комиссиясы дагы мына өзүнүн даярдыгын баштады десек болот. Эми бүгүн сиз менен мына ушул шайлоочулардын тизмеси, алардын баягы артыкчылыктары ушул тууралуу сүйлөшөлү деп турабыз. Алгач мына ушул даярдыктар тууралуу баштасак. Кандай жүрүп жатат? Рахмат. Сиз айткандай эле 29 августта биздин президентибиз жарлыгына кол койгон. Ошол күндөн баштап борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн календардык планын бекитип, ошол календардык иш планынын негизинде шайлоо процессин өткөзүп турабыз. Ал жерге белгиленгендей, биринчи этабында шайлоо округдары түзүлгөн. Андан кийин шайлоо округдардын схемаларын бекиткенден кийин шайлоочулардын тизмесин жарыялоо жана ошол шайлоочулардын тизмесин тактоо, актуалдаштыруу, анан жаңы шайлоочуларды кошуу жумуштары жүрүп атат. Биздин бөлүм так айтканда ошол шайлоочулардын тизмеси менен гана иштейт, гана эмес дагы маалыматтык системасын башкаруу, кандидаттардын маалыматтарын киргизип, ошол маалыматтары автоматтык эсептөөчү үкөктөн туура көрсөтүлүшүн. Анан айта кетчү нерсе, шайлоочулардын тизмеси жарлыкка кол коюлгандан кийин биринчи этабы болуп чет элдик тышкы иштер министрлиги тарабынан чет элде жүргөн биздин жарандардын маалыматын беришет. 85 күн калганда. 80 күн калганда биз шайлоочулардын алдын ала тизмесин шайлоочулардын порталына, тизме порталына жайгаштырабыз. Андан көп өтпөй 19 сентябрга чейин биз алдын ала тизмени кагаз бетине түшүрүп, шайлоо участкасына жайгаштырдык. Бул эмне максатында дегендей, шайлоочулар өзү тууралуу маалыматтарын текшерип, тактап, ошо маалымдоо катары, шайлоочулардын маалымдоо катары шайлоо участкасына жайгаштырганбыз. Андан кийинки кадамдар болсо, шайлоочуларга маалымдоо катары биз СМС аркылуу да кайрылдык, порталыбызга дагы, өзүбүздүн сайтыбызга дагы маалыматтар билдик. Шайлоочуларыбыз шайлоо тизмеси илингенден баштап, шайлоо күнүнө 15 күн калгандан кеч эмес шайлоо участкасына кайрылса болот. Ошондой эле биздин кыска номери, ысык номерлерибиз деп коебуз, 1255 жана 119 номерине кайрылышып, ошондой эле тизме порталына дагы бет карап, аяктан дагы өзү тууралуу маалыматтарын билсе болот. Кандай бир так эместиктер же тизмеде жок болгону аныкталса, анда шайлоочу ошол 15 күн калган мөөнөткө чейин, айта кетсек 12 ноябрдан кеч эмес, 13 ноябрга чейин шайлоочу шайлоо участкасына кайрылып, бекитилген түрдө формага арыз менен кайрылат. Ошол эле себептен ошол участкадан биометрикалык идентификациядан өтүп, арызы автоматтык түрдө системадан чыгарылат. Анан арыз менен кайрылып, бир 7 күндүн ичинде шайлоо тизмесинде тактоо иштери жүргүзүлөт.
этабы менен айтып кетсек, шайлоочулардын тизмеси өзү түзүлүү жолу конституциялык мыйзамда бекитилген. Президент жана жогорку кеңештерин шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамында 14 беренесинде көрсөтүлгөндөй, шайлоочулардын тизмеси илингенден баштап өзүн тактоо жүргүзөт деген. Бирок шайлоочулардын тизмесин биз кайдан алабыз? Шайлоочулардын тизмеси бул биз санариптик өнүктүрүү министрлиги тарабынан дайындалат. Мурун айтканда, бул каттоо органдары, мамлекеттик каттоо органдары тарабынан дайындалат. Калкты бирдиктүү мамлекеттик реестринен алынат. Калктын бирдиктүү мамлекеттик реестри, ал жерде жарандык алуу боюнча, 18-ге толуу боюнча, же болбосо кандайдыр бир каттоо дарегин өзгөрткөн болсо, алдын ала тизме илингенден баштап, ошол мөөнөттөн баштап биротоло тизме даяр болгончо санариптик өнүктүрүү министрлиги бизге маалыматтарды берип турушат. Мынча жараныбыз каттоосун алмаштырды, мынча жараныбыз жарандыгын алышты. Демек, бул жерде дагы түндүк өз аракеттенүү борбору аркылуу жарандар дагы ошол жактан өзүнүн маалыматтарын алса болот. Ооба, туура айтасыз. Бул биздин мамлекетибиз цифрлоо, санариптешүү жолуна багыт алгандан бери биз ошол иштер менен алек болобуз дагы. Алардан байма-бай күн сайын маалыматтарды алып турабыз. Мынча кишибиз 18-ге жылды деп. Цифралар менен айтып кетсек, алдын ала тизмеге бизде катталган сан 3.686.921 шайлоочубузду түздү. Анын ичинен 48% эркек, анан 52% аял кишилер болот да. Ошондой эле жаштар курактуу эсепке дагы түшүргөндө 18 жаштан 30 жашка чейин 1 миллион жараныбыз, калганы болсо 40-тан 30-га чейин, 30-дан 40-ка чейин, 40-тан 50-ге чейин, 50-ден 60-ка чейин, 70-ке чейин деп ошол таблицанын баарын, маалыматтын баарын биздин сайтыбызда ачык маалымат деген порталыбыз бар. Ошол баракчадан карап, кайсы шайлоодо канча шайлоочубуз бар болчу, анын ичинен канча гендердик көрсөткүч менен катталган, канчасы жаш курагына көрсөтүлүп катталганын билгиси келсе, ошол ачык маалымат порталынан билип алса болот. Эң жакшы эми Аскарбек мырза, мынакей ошол өзүңүз баамда билип көргөндөй эле, мына өткөн акыркы шайлоолордо, ошол жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоодо, президенттик шайлоодо ошол шайлоочулардын багы активдүүлүгү байкалды да, шайлоого катышуу активдүүлүгү. Бирок ошол эле учурда багы форма 2-нин жоюлганы айтылган буга чейин. Эми мына ушул алдыда парламенттик шайлоодо бул багытта кандай иш аракеттер жүрүп жатат? Кимдир бирөө балким өзүңүз билгендей региондордон келип, анан бул жактан шайлагысы келип бир көйгөйлөрүнөн болуп, же болбосо айыл жергесине бара албай калса, алар кантип шайлайт? Кайсыл жерге кайрылыш керек? Тизмесин кайдан такташ керек деген? Абдан туура айтасыз. Бул форма 2 ыкмасы 2011-жылы киргизилген бизге. Ал биздин ички миграцияны эсепке алуу менен шайлоочулардын укугун камсыздоо үчүн алынган. Ошол эле студенттер, ички миграциябызды карасак, бүт эле жарандарыбыз борборуга келет, же болбосо кайсы бир жумушуна байланыштуу, шартка байланыштуу ички миграция болуп турат. Форма 2 киргенин ошол эсеби болчу. Анан сиз айткандай, форма 2-ни 2020-жылы жогорку кеңештин шайлоосун четке кагып болбоганына байланыштуу 28 ноябрь эле ошол убакта экинчи токтому менен жогорку кеңеш жокко чыгарылган форма 2 ыкмасын. Абдан жакшы ыкма болчу биздин ички миграцияны эсепке алганда. Бирок азыр болсо шайлоочулардын тизмеси жана мен жогору айткандай калкты бир эсептөө, бир каттоо реестринин негизинде түзүлөт дагы. Анан азыр каттоонун негизинде гана шайлоочулардын тизмеси өзү каттоонун негизинде түзүлөт. Биздин 886
токтомдо мамлекет Борбордук шайлоо жок, өкмөттүн токтому 886 токтом 2004 жылы чыккан. Ошол жерде так көрсөтүлүп турат. Биздин жарандарыбыз, калкыбыз кандай бир ички миграция болсо, 10 күндүн ичинде сөзсүз түрдө каттоого туруш керек. Убактылуубу же болбосо биротолобу каттоого туруш керек. Андай бизде жок да. Эми биз дагы бул шайлоого даярдык көрүп атканда дагы маалымдаганбыз, өзүбүздүн сайтыбызга дагы айтып, борбордук шайлоо комиссиясы мүчөлөрү дагы ушул талкууларга келип, силерге дагы келип, чакыргаңарга келип дагы кайрылганбыз. Биздин жарандар көп жерде өзүнүн тактоо маалыматтарын паспортунда көрсөтүлгөндөй маалыматка шайкеш келтиришпейт да. Анын үчүн деген борбордук жок, калкты төлөө борборуна барыш керек дагы. Ал жерден өзүнүн мындай мисалга айтып келсек, бир жараныбыз Арча-Бешиктен үй алды, бирок өзүнүн паспортунда балыкчы деп турат деп коелу. Ал жараныбыз ошол Арча-Бешиктен үй алган, үй салган, 15 жылдан бери турат, бирок паспортунда балыкчы деп дареги турат. Эски каттоо боюнча эле. Биз санариптээ өнүктүрүү министрлигинен алган маалымат боюнча биз аны балыкчы шаарына жайгаштырабыз дагы. Бирок ошол себептен маалымдап турабыз. Мынчанчы мөөнөт күнгө чейин шайлоочулардын тизмесинен өзүңүз тактаңыз дагы, кандай бир туура эмес тактоо максаттарында келип кетиңиз шайлоо участкасына деп. Эми ал жараныбыз ошол калкты тейлөө борборлоруна барып, сон деп коебуз, ал жерден перерегистрациядан өтүш керек. Өзүнүн 15 жылдан бери алган үйүндө жашап атканын белгилеп, ошол каттоодон паспортуна дагы ошол маалыматтарды түшүрүш керек дагы. Анан ошол себептен ал шайлоочулардын тизмесине так өзүнүн туруктуу жериндеги участокко жайгаштырат. Жана сиз айтып кеткендей форма 2 ыкмасы болсо, ал эми ошол 28 ноябрдан бери жокко чыккандан бери ага байланыштуу шайлоочуларыбыз эми каттоого туруш керек, же болбосо өзүнүн катталган дарегине барып гана шайлоого катыша алат да. Азыр айта кетсек, дагы бир маалыматты айтып коет элем. Бизде жалпы 2493 шайлоо участогу ачылган. Анын 58-и бул Кыргызстандан тышкары аймактарда ачылды. Бул дагы тышкы иштер министрлигинин сунушу менен. Жакында эле Венгрияда ачты, Будапешт шаарына. Чет жакта жүргөн жарандар үчүн. Жарандар үчүн алардын шайлоо укугун камсыздап берүү үчүн. Ошондой эле дагы шайлоочулардын өзүнүн саны боюнча, ошо сыртта жүргөн шайлоочулардын саны азыр 69 миңге жетип калды. Мурунку шайлоолордо бизде 12 миң болчу, 2017 жылы президентти 32 миңге көтөрүлгөн. Жакында референдумда президенттик шайлоодо 48 миңге чыккан да. Азыр болсо 69га чыкты. Бул тышка жүргөн, Кыргызстандын сыртында жүргөн жарандарыбыз шайлоочуларга шайлоо тизмесине кирүү ыкмасы өтө жөнөкөй. Алар ошол консулдук, дипломаттык мекемелерге барып, консулдук каттоого туруп, ошону менен гана өзү маалымат бизге тышкы иштер министрлиги берет. Мынча жараныбыз бизде катталды, ошолорду шайлоо тизмесине киргизип бериңиздер деп. Ошол себептен ушундай жумуштар жүргүзөбүз. Аскарбек Сулайманович, мына ушул шайлоо 28 ноябрга белгиленген шайлоо, парламенттик шайлоо мына жаңы кабыл алынган мыйзамдын негизинде өткөрүлөт. Анан ошол өзүңүз жогоруда айткандай эле мына шайлоо участогу тууралуу, ошол учурда чет жакта жүргөн шайлоочулардын тизмеси тууралуу айтып кеттиңиз, алардын канчасы катталганы. Бүгүнкү күндө ошол шайлоо участоктарында кандай бир өзгөрүүлөр болот, кандай даярдыктар жүрүп жатат? Бул жолку шайлоо ошол жүрүшү, шайлоочулар өзүнүн тизмесин тактоодо дагы көбүнчө эмнелерге көңүл буруш керек? Ооба, сиз туура айтасыз. Бизде мына жакында кабыл алган конституцияга байланыштуу
Бизде азыр парламенттик шайлоо аралаш системасында өтөт. Эки система. Пропорционалдуу жана мажоритарлык деп. Мажоритарлык система боюнча 36 депутат дедиңиз, пропорционалдууда 54 депутат шайланат. Жана шайлоочуларыбыз ушул шайлоого катышыш үчүн 2 бюллетень алышат. 2 бюллетень алганда бул деген биз айткандай 2 тизмеге кирет да. Бул бирдиктүү округ дейбиз, анан 36 округ. Шайлоочуларыбыз бирдиктүү округ боюнча чет өлкөдө жүргөн жарандарыбыз бирдиктүү округ боюнча гана шайлоого катыша алат, бир эле бюллетень алат дегеним да. Туруктуу бул Кыргызстандын ичинде жашап аткан шайлоочуларыбыз шайлоого катышканда 2 бюллетень алышат. Демек 2 тизмеге кошулган. Конституциялык мыйзамдын 14-беренесине ылайык бирдиктүү округ боюнча бардык жарандар шайлоо тизмесине кирет. Бул бирдиктүү округ боюнча. 36 округдар боюнча шайлоочулар ошол жердин, ошо аймактын туруктуу мүчөсү болуп катталган мүчөлөрү гана болуп кирет да. Паспорттарга көрсөтүлгөн маалыматта. Анан 2 бюллетень алганда биринчи шайлоо участкасына келип биометрикалык идентификациядан өтүп, ал тактоо менен 2 чек чыкса, 2 чекти 2 бюллетеньге алмаштырат, 1 чек чыкса 1 бюллетеньге алмаштырат. Шайлоочулардын тизмесинде дагы атайын категория каралган. Бул биздин милициялык кызматкерлер, ошо эле өзү катталган жерден башка жерде мөөнөт өтүп атса, жумуштарын өткөзүп атса, алар ошол ички иштер министрлигинин маалыматы менен өзүнүн туруктуу жашаган жеринен башка жерде жүрөт деп, башка жерде нөөмөт өтүп атат деп бизге маалымат келгенде, биз аны ошол шайлоо окугун камсыздоо үчүн аны бирдиктүү округ боюнча гана шайлоо тизмесине жылдыра алабыз да. Ушул эми шайлоочулардын өзүнүн кандайдыр бир буга чейин жаралган көйгөйлөрү болгонбу? Ооба, сиз туура суроо бердиңиз. Бул шайлоочулар көбүнчө бизде паспорттук маалыматтарды шайкеш келтирбегендиктен ошол көйгөйлөр чыгат да. Азыр калкты каттоо кызматы азыр санариптик өнүктүрүү министрлигине карайт. Алардын маалыматына караганда 237 000 шайлоочубуз ошо паспортунда туура эмес маалыматтар бар да. Биз аларды кайра ошол өзүбүздүн сайтыбызга дагы кайсы бир маалымдоо жолдор менен дагы маалымдап турабыз. Жарандарыбыз калкты төлөө борборлоруна барып, өзүнүн паспорттагы көрсөтүлгөн даректерди, маалыматтарды шайкеш келтирсин депчи. Ал эми бул кайсы категория десек болот? Бул паспортты өзгөртпөйбүз. Биздин жарандарыбыз көп эле шайкеш келтиришпейт жана мөөнөтүн көрсөтүлбөгөн паспорттор бар го. 2004-жылда үлгүдөгү жана сары паспорттор, ID карттар. 2017 жылдан бери жаңы үлгүдөгү паспорт чыккан, биометрикалык. Анда болсо чипке жазылат да. Ичинде чип бар, ошол жакта бардык маалыматтар бар. Анан ошол жерге өзүнүн жаңы катталган дарегин шайкеш келтирүү үчүн калкты төлөө борборлоруна 13 ноябрга чейин, 12 ноябрда бирге алганда 13 ноябрга чейин барып өзүнүн маалыматтарын такташ керек. Ошол көйгөйлөр. Анан дагы көйгөйлөр бар. Участок алып, жер тилкесин алып, анан ошол үйдүн документтерин бүтпөстөн өзүнүн каттоо дареги башка региондо калып калган, бирок өзү туруктуу ушул Бишкек тарапта деп жүрсө, алар болсо
баягы компетентный органга барып ошол 886 токтомго белгиленгендей бүтпөгөн үйгө деле курга деле каттоого турса болот деген пункту бар да. Демек ар бир шайлоочу өзүнүн баягы шайлоого тууралуу тийиштүү маалыматын тийиштүү органдарга кайрылып ошол жакта маалыматын алса болот. Жакшы, эми биз бүгүн мына шайлоочулардын тизмеси, алардын баягы шайлоо участокторунун даярдыгы тууралуу сөз кылдык. Эми соңку суроолордун бири болсун, ошол шайлоого саналуу гана күндөр калды десек болот. Ушул келе жаткан шайлоодогу артыкчылыктар жана тобокелчиликтерге бир аз токтолуп көрсөңүз. Артыкчылары жалпы алсак, эми шайлоочулар боюнча айттык. Жалпы айтсак, азыркы шайлоодо жарандарыбызга, шайлоочуларыбызга мүмкүнчүлүк берилди. Партиялардын ичинен ачык тизме менен өзү каалаган талапкерди тандап алат. Ошондой эле аймактык көрсөткүч болуп округдар ачылып, 36 округ, 36 округдан каалаган туруктуу ошол аймактын жерлери, округдун жарандары, шайлоочулары өзүнүн кандидаттарын, талапкерлерин тандап алат дегени айткым келет да. Ошол артыкчылыгы. Жакшы, чоң рахмат сизге. Өзүңүз айткандай, мына ушул депутаттардын санынын өзгөрүшү, жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлерге коюлган талаптар чынында жаңы конституциянын негизинде ушул келе жаткан парламенттик шайлоодагы ушул жаңы мыйзамдын негизинде өткөн турат. Ошондуктан сиздерге дагы ийгилик каалайлы. Рахматыңыздарда ийгиликтер болсун. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда алдыда 28 ноябрда өтүүчү парламенттик шайлоонун жүрүшү жана анын артыкчылыктары менен тобокелчиликтери, ошондой эле шайлоочулардын тизмеси, алар кантип добуш берүү жөнүндө сөз кылдык. Албетте шайлоого кайдыгер карабай, мамлекеттин келечеги үчүн ар бир жаран шайлоого активдүү катышып берсе деген тилекти айтып, программанын бул сааттагы чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Ала Тоо 24 маалыматтык каналы өз программаларын улантат. Биз менен бирге болуңуздар.